Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары, туугандар. Бүгүн биз Бишкектен Степной деген айылдан мына ушундай эки окшош болгон атты маалыматтап, жакшылап көрсөтүп беребиз. Биринен өткөн бири негизи сулуу аттар экен. Медер байкебиз акырындан маалыматтап берсе, бүгүн кандай аттар чыгарабыз, шеф, ошол жөнүндө айтсаңыз. Бул аттардын улактары дагы жакшы, өтө жакшы аттар. Өздөрү да жеңил, жаш. Эки дос, мындайча айтканда. Эки дос, а? Эки дос деген аттар. А, экөө тең беш кашка, а? Экөө тең беш кашка. Бери кайтаргыла, жигиттер. Машалла, жөн эле капталдап, жөн баспай капталдайт го, а? Сууту деле кеп калды. Сууту келген, а? Ооба, апарып эле ушундай Машалла. чаба бересиңер. А, мына жаныбар. Бастыргыла бул жака, бастырып өтө бергиле, мына. Бастырып өтө бер, бастыр. Экөө тең беш кашка жаныбарлар, мына соорларда бакалар. бөлүнгөн. Чаткаяктарын көргүлө. Булардын тектери, линиялары ушунда кандай аттардан? Линиялары булар полукровкалар да. Полукровка, а? Чуркай турган жылкылардан, а? Чуркай турган. Монуку дончак, энеси англичан. Мынаныкы дончак менен англичан аргын, Атасы а? дончак. Өтө күлүк жылкы бул. Катуу чуркайт. Өтө катуу чуркайт. Аттарды ургандары? Страшный аттарды ургандар. Урат. Пай пай деп. Шумдугун кургур дейт го чүйлүктөр, ошондой. Бери айдагыла экөөң тең, а? Машалла, мына. Эки дос, туугандар. Булардын кличкалары барбы, жокпу? Аттары? Кличкалары ошо эки дос да булар. Эки дос эле деп коебуз, а? Эки дос десе түшүнөт элдер деле. Болду. Эки дос десе түшүнөт экен. Мына. Көрүңүздөр, биринен өткөн бири келишкен жылкылар. Бери алып келип, ушул жерге токтотуп тургула, мен бут колдорун тартайын. Жакын келип, мени токтоткула экөөң тең. Токтотуп тур. Алдыраак токтот, тебирек да, алдыраак. Экөөнүн бойлору, булардын бойлору кайсысы чоң, кайсысы кичирээк? Наркы беш кашканын дончак бою 1.65тен өйдө. Дончактын бою 1.65тен өйдө экен, мына оң жагында. 1.60тан өйдө, 1.63 чыгат да. Кашкасы чоңдун 1.60тан өйдөрөөк экен. Мына көкүрөк төштөрү, мына экөөнүкү тең төштөрү кең жылкылар экен. Мына буту колдору, мына ар бириникин көрсөтүп коеюн. Мына бут колдору, муундары, кошулуштары баары таза. Азыр экөөң ушундай токтоп турла. Так, мен токтоп туруп эле, мен айлантып, бир сооруларындагы кеңдиктерин акырындан бир көрсөтүп коеюн. Мына жылкыларды мына алыстан көргөндө, мына дончак деген бирөөсү бир аз чоңураак экен, бирөөсү бир аз адан кичирээк болуп калат. Түп түз айдагың, түп түз экөөң тең бастыргыла. Мына чаттын кеңдиктерин байкаңыздар, жаныбар. Азыр экөөнү тең азыр бири бирден кыскача чаап дагы көрсөтүп беребиз. Бастыра бергиле, туугандар. Мына экөөнү тең азыр чаап көрсөтүп атабыз. Биринен өткөн бири күлүк жылкылар экен. Машалла, машалла, мына чапкандарын көрүңүздөр. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, аттарды чаап да көрсөтүп жатабыз. Экөө биринен өткөн бири курч, резвый жылкылар экен. Мына жаныбар беш кашка. Монусу дончак, бул вообще ордунда турбайт экен, только капталдайт экен. Бул жалы да кыска болгон. Мына бери кайтарып бастыргыла. Эми булар жөнүндө дагы кандай айтылбаган маалыматтар бар, ошолор жөнүндө айтсаңыз. Ушул айттым го, эки дос, келип көрүп, чабып көрүп ала берет. Чаап көрүп да алса боло берет, а? Мына жаныбар, көрүңүздөр. Аттардын турушу ушу таза, ден соолук. Бул жака бастыргыла. Ден соолуктарына жооп да калат. Ден соолуктары жакшы экен, а? Жакшы. Сууттары уже келген. Уже келип калган. Мына экөө тең биринен өткөн бири жакшы жылкылар экен. Булардын бааларын кандай кылып коесуз? Баалары ушу 5000 доллардан. Бастыр, мына жака бастырып эле. Экөөнүн баасы ар бири 5000 доллардан, а? Ооба. Мына экөөнүн тең баалары бирдей экен, 5000 доллардан ар бири. Адреси Бишкектен Степной деген айылдан болду. Мына чыгарылышыбыз.